Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн бизде кайрадан погрузкабыз бар. Бүгүн төрт седан, бир малолитражка жүктөлөт. Четинен көргөзүп баштасак, бул Соната New Rise под такси. Ушул машина жүктөлөт, иншалла. Булардын баардыгы тең биздин Кыргызстанда кардарларыбызга алынган. 2018-жылкы, 3841 шасси номери. Мындан кийин ушул жерде Kia K5 бар. Бул дагы под такси машина, үстүндө таксинин местосы бар. Бул дагы 18-жылкы машина, 0690, 0655 шасси номери. Мынакей, ичин көрүп алсаңыздар болот. Машина кожаный салон, монитор коюлган. Могул жерге эмесине жетишпей калдык, кармашкасына. Аны да салып койсок болот, иншалла. 309 000 пробег жүргөн. Ушундай машина, кудай буюрса, Кыргызстанга кетип жатат. Ушундай, туугандар. Үчүнчү болуп ушул Соната New Rise. Бул машина не такси, комплектациясы мощный: монитор, обогрев, эко режим, бүт баардыгы бар. Машинанын пробеги 142 000, родной пробег полностью. Мунун шасси номери 8060, 18-жылкы машина. Ушундай, туугандар. Силерге көрсөтүп өтөйлү. Мынакей, салондору полностью таза. Андан кийин дагы бир машинабыз могу контейнердин ичине киргизип койгон экен. Машиналар кечээ келген бул жерге, кудай буюрса, бүгүн жүктөлөт. Мынакей, ушул Соната New Rise, бул дагы ушу биздин машина. Иншалла, төртүнчү седан болуп ушул жүктөлөт. Шасси номерин көрө алабызбы? Көрө албай калдык окшойт. Анан кийин дагы тартабыз, иншалла. Кийин бул болсо биздин машина эмес, бул башка машина. Эң акыркы болуп ушул Chevrolet Spark жүктөлөт. Chevrolet Spark 2017-жылкы, бир объемдогу бензин. Шасси номерин тартып коелу. Шасси номери 2465. Ушундай простой комплектация, туугандар. Мында пробег өтө аз. Ушундай, туугандар. Бүгүн, иншалла, ушул машиналарды жүктөйбүз. Булар жүктөлүп кетсе, ушул аптанын аягына чейин, болбосо кийинки аптанын башында дагы бир контейнер жүктөйбүз, иншалла. Ал контейнерибиз дагы толгон. Контейнер коюп бериш бир аз проблема болуп атат. Ушу контейнер жүктөгөн жерлерде очередь, ошо очередибиз тийсе эле, иншалла, биз дагы машиналарыбызды жүктөп салып жиберебиз. Ошондуктан биздин урматтуу көрүүчүлөр эч кыжаалат болбой, машинаңыздарды заказ берсеңиздер болот. Ушинтип кезек кезеги менен, иншалла, жүктөп турабыз.